Ислам дининде саналуу гана майрам күндөрү бар. Алардын эң ирилери ороза айтына курманайт. Качан Рамазан айы бүткөндө жалпы муму мусулмандар кубаныч менен ороза айт майрамын белгилешет. Бул жылы ороза айт 8-августка белгиленди. Ал күн албетте бул кедей, бай, оорукчан, соолордун бардык мусулмандардын теңдик бир майрамы болуп эсептелет. Негизинен мом мусулмандар бул майрамды ороза аяктады. Ден соолук, руханий жактан да тазаландык. Эң негизгиси 5 парздын бирин аткардык деп майрамдашат. Орозонун акыркы күнү 30-үнчү кечеси тарави намазы окулбайт. Эртеңги күнгө, ошол айт күнүгө биздин мусулмандар даяргерчилик көрүшөт. Эрте менен туруп, ошол айт намазга барардан мурда бир курманы остыйып коюу ушул пайгамбарыбыздын сүннөттөрүнөн болот. Эртең ороза айт дегенде мусулмандар жуунуп, тазаланышып, жыпар жыттуу атырларды себинип, майрамга даярдык көрүшөт. Анан дагы түрлөп тамак аш жасалып, дасторкон жайылат. Бул чындыгында мусулмандардын эң сүйүнүштүү чоң майрамдарынын бири. Мисалы мен жеке өзүмдү ала турган болсом, эрте менен туруп, адаттагыдан башкача кийинип, алгач эле айт намазга барабыз. Айт намаздан чыгып алып, үй бүлөм менен тууган уруктарга барып зыярат кылып, майрамдап, алардын көңүлүн көтөрүп, анан дагы колдон келишинче жетим-жесирлерди, бейбачарлардын көңүлүн көтөрүп бир аз болсо да жардам кылабыз. Колунда барлар, колунда жоктор ар кандай өткөрөт. Анан эми сөзсүз эле союз-союздун кереги жок. Эми Алла Таалага арнап союп койсо андан соого көбүрөөк болот, жакшы болот. Дасторкон жаябыз, кошуналарга, тууган уруктарга айылдайбыз. Ошо чакырабыз. Ал эми эртең менен күн найза бою көтөрүлгүчөктө айт намазы окулат. Андан кийин мусулмандар коңшуларын, бир туугандарын зыярат кылышып, ороза айтты майрамдашат. Бирок бул күнү жети үйгө айтташ керек деген шарт жок. Эми шарият боюнча мусулмандардан бул майрам болгондон кийин кошуналарынын, туугандарынын үйүнө барып зыярат кылган жакшы талап кылынат. Анан муну бир сан менен чектелген эмес да шарият боюнчачы. Канча көп адамдардын үйүнө барса ошончо көп сооп болот да. Кошумчалай кетсек, ороза айт күнү бардык мамлекеттик мекемелерде иш күнү эмес, эс алуу күнү деп жарыяланды. Мындан улам 8-августагы иш күнү 17-августка жылдырылды. Бул ай биздин элибизге, жаштарыбызга, карыяларыбызга ыйман, инсаф, мамлекетибизге ынтымак, өнүгү, береке алып келген бир ай болгон болсун. Ал эми жакшынакай ушул айдын чыгышында ушул Рамазан майрамыны, Рамазан намазыны, айт намазын окуганды Алла Таала баарыбызга насип эткен болсун. Дагы бир жолу баарыңыздарды ушул келе жаткан айт майрамы менен куттуктайм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.